Эми башка жаңылыктардан Кадамжайда 34,6 миллион сомдук 9,18 гектар жер тилкеси мыйзамсыз менчиктештирилген. Бул тууралуу башкы прокуратуранын басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, Кадамжай райондук прокуратурасы тарабынан жүргүзүлгөн текшерүүдө Кадамжай районунун Исхак Полотхан айыл өкмөтүнүн жана кадастр мамлекеттик мекемесинин Кадамжай филиалынын кызмат адамдары кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланышкан фактысы аныкталды. Алар өзүнүн жана башка бирөөнүн кызыкчылыгын көздөп 9,18 гектар мамлекеттик жана муниципалдык менчиктеги 34,600,000 сомдук жер тилкелерин мыйзамсыз талаптарын бузуу менен жеке менчикке берип жиберишкен. Аталган факты боюнча райондук прокуратура тарабынан кылмыш жаза кодексинин 337 беренеси кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу менен кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Баткенде минералдык жер семирткичтерди аткезчилик жол менен ташып кирүүгө бөгөт коюлду. Бул тууралуу мамлекеттик бажы кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, бажычылар Баткен шаарында кыргыз жаранынын башкаруусундагы Mercedes-Benz 412 үлгүсүндөгү унааны текшерүүгө алышкан. Текшерүүнүн жүрүшүндө унаадан Өзбекстанда өндүрүлгөн 77 кап өлчөмүндө карбамид минералдык жер семирткич табылган. Кармалган товардын жалпы салмагы 3850 килограмм, орточо базар баасы 184800 сомду түзгөн. Жүк бажылык тариздерин өткөндүгүн тастыктаган эч кандай документтери болгон эмес. Баткен шаарында дагы бир мыйзамсыз товар ташып келүү фактысы кыргыз жаранынын башкаруусундагы Mercedes-Benz 810D үлгүсүндөгү унааны текшерүү учурунда аныкталган. Унаадан 125 кап өлчөмүндө аммиак селитрасы табылган. Кармалган товардын жалпы салмагы 6250 килограмм, орточо базар баасы 237500 сомду түзгөн.